Кыргызстанда Курман айт 16 июнда белгиленет. Бул тууралуу муфтияттан кабарлашты. 15 июн Арапа күнү болот. Буга байланыштуу кыргызстандыктар келерки жума аягында 3 күн катары менен 15, 16, 17 июн күндөрү эс алышат. ИИМдин түштүк аймагы боюнча баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы Ош шаарында жайгашкан Прада түнкү клубунда маңзатты мыйзамсыз жүгүрткөн каналды аныктады. Түнкү клубда күзөт кызматкери болуп иштеген 24 жаштагы жаран гашиш жана спайс сыяктуу баңгизатын сатуу менен алектенип жүргөндүгү аныкталды. Ошондой эле анын 23 жаштагы шериги аныкталып, ал официант болуп иштеп, түнкү клубда баңгизат сатуу менен алектенгендиги аныкталган. Жүргүзүлгөн комплекстүү ыкчам ишранын натыйжасында 2 жаран кармалып, Ош шаарындагы номер 25 мекемеге киргизилди. Азыркы учурда наркоканалга тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тергөө амалдары ыкчам жүргүзүлүп жатат. Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кириши утуш болду. Бул тууралуу Соода өнөр жай палатасынын жетекчиси Темир Сариев маалымдады. Анын айтымында уюмга мүчө болордо терең талдоо жүргүзүлүп, анын жыйынтыгында калктын 86% колдогон. Экономика министри болуп турганда Евразия экономикалык биримдигине кошулуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн жумушчу топту жетектегенмин. Кийин өкмөттүн башына келгенде келишимге кол коюп, биздин чек аралардын ачуу шыбагасы дагы буйруптур. Учурда бул идеянын дагы скептиктери болгон. Бул кадамга барардан мурда терең талдоо жүргүзүлүп, анда калктын 86% жана бизнес Евразия экономикалык биримдигине кирүүнү колдой тургандыгын көрсөткөн. Чын-чынына келгенде биз уттук, анткени бул 180-190 миллиондук чоң рынок. Россиянын жан башына ИДПнын үлүшү кыйла жогору, сатып алуу мүмкүндүгү кеңири жана муктаждыгы дагы бар. Мунун баарын жакшы жака пайдаланышыбыз керек, деди Темир Сариев.